Мындай кыласың да, глобуска киребиз, мындай экран чыгат. Бул жакты бассаң, сенде азыр мындай экран чыгат. Сол жактагы немени басасың, «Финансы» дейсиң. Сен акчаңды көрсөтөт, топтолгон акчаңы. Оң жактагы үч точка үстүдөгү, ошол жерге басасың, «Сайт» дегенди басасың, сайтка киресиң. Мына полный версиясы сайттын. Анан сол жакта үстүңкү үч минусту басасың. Бул жерде сенин командаң турат, бул жерде финансың турат, бул жакта «Доска подсчета» деген статистикага киресиң, финансыга киресиң, баланс, доход. Сен ар бир көргөн видеоңу канча саатта, кайсы минутада, кайсы секундада, кайсы рекламага сага неме бергенин көрсөтүп турат. Мына, 2017, 06-ай, 24-июнь, 10:18 өткөндө 12 секундада мага бир 00,25 цент берген. Көрө бересиң. Бул жакты бассаң, «Команда» деди, «Ваша команда». Сенин досторуң келгенден кийин бул жакта сенин командаң болот. Менде азыр командада бир адам бар. Дагы басасың, «Спонсоры», статистика, команда. Бул жети уровеньден турган реферальный система деп коет. Канчалык адам алып келсең, ошончолук көбөйө бересиң. Сенин доходуң, ар биринин доходунан 10%и сеники болот. Мына, статистика, доска подсчета: 227 000, 227 000, 32 000 доллар неме рекламодательдер бөлүп берген ушул акчаны. Михаил Тистов деген 6000 доллар иштептир. Может, бир жыл иштегендер, может, 2 жыл иштегендер. Тууралап андан экинчи жерде турат. Ушинтип кете берет. Мына, командаңды көбөйтсөң, сен анан топко кирип калышың мүмкүн дейсиң. Больше. Мына, Мерген Зима деген 100гө кирип калыптыр уже. Мен чакырган адам ушул Мерген Зима деген.